Мектеп окуучусу Адил Абдрахимов да башка балдар сыяктуу эле 11 күн бою ысык көлдө эс алып келди. Дагы 15 күн калтырган сабактарын окуйт. Келечекте аскер кызматкери болууну кыялданат. Анткени ал жашаган үй Тажикстан менен чектеш тургандыктан кыргыз жерин коргоо башкы максатым деп эсептейт. Чек араны коргош. Коргойбуз өзүбүздүн жерди. Солдат болом, ошо өзүбүздүн жерди коргойбуз. Жумуша. Жакшы окусаң баарын жетесиң. Көптөн кызыктуу оюндарды уюштуруп беришти. Ырдадык, бийледик, эс алууга чыгып, бассейнге түшүп, чөмүлүп, анан бул жага келдик. Бул жакта азыр билим алып жатабыз. 7 апрель күнү 150 бала Кызылкыя шаарындагы Исхак Разаков лицейине келишкен. Аталган окуу жайдын мугалимдер жамааты чек арадагы тажик тараптын кол салуусунан жабыр тарткан үй бүлөлөрдүн балдарына билим берүү жагынан жардам кылууну жетишкен. 2 жума аралыгында балдар калтырган сабактарын окушат. Аны менен катар эле жатакана, тамагаш жана арачолодо сейилдөө да уюштурулган. Окуучуларды бул жакка алып келип окутсак деген ойдо болдук. Бул оюбузду өзүбүздүн мугалимдер жамааты менен дагы бөлүштүк. Ушундай бир кырдаал болду. Бул окуучуларыбызга биз кандай жардам көрсөтөбүз десек, мугалимдерибизден дагы ушундай пикирлер келди. Колдоо болду. Мугалимдерибиз 15 күн бою биз өзүбүз чын жүрөгүбүздөн акысыз иштеп берейли деди. Тажик аскерлеринин агрессиялык кол салуусунан чүнчүп калган окуучуларга эс алуу уюштурулуп, ошол эле учурда окуу программасынан калбай билим алышканы чоң жардам болду. Балдардын маанайы ачылып, келечекке болгон умтулуусу да жакшырып калганын коштоп жүргөн мугалимдер билдиришти. Балдар эле эмес, чоңдор, баардыгыбыз эле стрессте калдык. Андай күндөрдү эстесең ыйлагың келет. Кыйын балдарды алып барганда дагы балдардын маанайы башкача эле. Азыр дагы психологиясы жакшы жака бурулуп, балдары жакшы азыр маанайын көрүп чыктыңар. Жакшы маанайда күлүп жайнап эс алып келдилер. Келечекте ушул балдарыбыз кыргыз элине мындай жардам колусунда турган патриот жигит кыздардан болот деген чоң ишеничтебиз. Жалпысынан чек ара айылдарында жабыр тарткан үй бүлөлөрдөн 300 ашуун окуучу ысык көлдө эс алышууда. Мындан сырткары жеке демөөрчүлөр да балдарга моралдык колдоо катары ар кандай иш чараларды уюштуруп жатышат. Нургазы Жайнаков, Рысбек Мазайыт уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.